Биринчи үчүн мылтыктай, рэп менин куралым. Эрги учурун учурбай, бул чыгарманы курадым. Кыргыз рэп өркүндөтөт тилдин алга жылганын. Мына бул сөздөрүмө кошулат жанымдагы тууганым. Саптарды жаратууга күндө шашылам. Эне тилимдин атынан, ата атынан тартылам. Жарашып турат атым затыма. Өз күчүнө, өз сөзүнө ишенбегендер тартынат. А биз келип, 100% каталанты бизди таптылап. Кенебегени табуу кыйын биздин ырыбыз коюлганда. Мен утталдым, меним отталды, башталды оюн анда. Өзгөртөбүз баарын, болсо дагы каршы оюң кандай? Кыргыз рэпин толук кандуу аткарып бүт оюң кандай? Бараткан багыттан, тандаган жолдон четтеби эптегенибиз. Рэп деген шумдук музыка эсептелген эртеден бери. Кечкири толтуруп дептер беттерин, чындыкты жеткирүү максат биринчи ирет. Чыгымчылык өссүн, максимал туура. Бири өйдө өссө, бири төмөн куура. Биринчилик, албетте, ыйгарымга. Жазгандарга туура, туура, ооба. Чыгармачылык өссүн, максимал туура. Бири өйдө өссө, бири төмөн куура. Биринчилик, албетте, ыйгарымга. Жазгандарга туура, туура, ооба. Көз карашыңа жараша ой бекер болот ар кимде, бирок жыйынтык кылууга маани берүү керек дегенде. Өзгөчө бир өргө чабар өнөрлөрүңөр бар экен деп, чындап бир эле уккандардын айткандары бар экен деп. Даректелген бул кептин маанисин укпай туруп сеңире. Биз кылган эмгектер бизди тебелгениң аябай жеңилет. Колуңдан келбегенди сүйлөп, сен сынчы болбой кемире. Бир нерсени айтардан мурун ойлончу кайра кайра миңе. Айтылган сөз — атылган ок, бүгүн барсың, эртең жок. Ошондуктан сөздү тандап сүйлөгүнүң келе соң. Кыргыз рэпин кылган соң, биздин милдет өтө чоң. Эне тил менен ата журт үчүн ыкшапты жасоо. Тарыхтан орун алып, баарын өтүп ататтап, сүйрүм атка болду, көзү келет атактан. Ар дайым ак тарапта, алыспы чатактан. Бул агайын түбөлүккө жакта. Чыгармачылык өссүн, максимал туура.